Кытайдан кышкы бут кийим алгыңыз келсе, бул видеону аягына чейин сөзсүз көрүңүз. Пиндуодуого киребиз, поискка «зимний обувь» деп жазабыз. Өйдөдөгү үч точканы басып, бул жерде орусчага которуп, «применимые сезоны» дегенди тандап алабыз. Баскандан кийин бул жакта дагы бир жолу орусчага которуп алабыз. «Сезон зима» дегенди баскандан кийин дагы орусчага которуп алабыз. Андан кийин кийинки бөлүк, «верхний материал» дегенди тандайбыз. «Первый материал кожа» дегенди тапкандан кийин эми бул жактан өзүңүзгө жаккан товарды тандасаңыз болот. Мисалы үчүн, мен ушуну тандайм. Товар тандагандан кийин ылдыйга түшүп, ушул жерди басышыңыз керек болот. Биз тандаган товар боюнча маалымат, муну дагы орусчага сөзсүз которушубуз керек болот. Бул жактан байкаганыңыздай эле, материал уйдун терисинен жана кышкыга эң ылайыктуу деп турат. Болгону 2,5 доллардан алдырсаңыз болот. Бизде ар дайым туруктуу жеткизүү 8-12 күндү түзөт. Жана бизде клиенттерге өтө ыңгайлуу болгон өзүбүздүн расмий сайтыбыз бар. Сиз 24 саат бою өзүңүздүн товарыңызды биздин сайттан көзөмөлдөп турсаңыз болот. Андыктан сиз көп ойлонбой, биздин шапка профилдеги WhatsApp номерге жазыңыз. Видео менен бөлүшүп, катталууну унутпаңыз.